Балыкчыга место салып калдык, билесиң, э. Анда муфтий кезибиз. Анан ачканы бардык, Саид байыбыз салды. Анан араб келе албай калды. Анан телефондон чалып, мен которуп бердим, сүйлөдү. Ошол араб айтыптыр: «Менин мечитиме бирөө бир жардам бербесин, — дептир. — Мечит толук өзүнүкү болсун, бир кирпич дагы кошпосун». Анан араб уктаса, түшүндө бейишке кириптир. Мечит бүтүп, ачылыш болот атат эртең бүрсүгүн деп. Бейишке кирип, өзүнүн үйүнө ырахаттанса, аркасынан бир жүдөгөн бир кемпир да кошулуп кирип алыптыр. Караса, жымшыйган арабтарга окшобойт. Ойлонуп ойлонуп, а бул жана Кыргызия деген жердик кемпирлер, ушул жакта көргөм ушуна окшогондорду деп. Анан карап, сиз каяка десе, мен дагы ушул жака экен, менин дагы билетим бар экен, ушул касыр менин дагы үйүм экен дептир. Э, Алла, чын элеби десе, чын, ушундай мага деп, ушул жака деп айтышты деп кирип кетип атыптыр. Анан таң калып отуруп, кириң андай болсо, сиз дагы кириң, сиз дагы экен, баарыбыздыкы жетет экен, чоң экен бул деп. Анан телефон чалып сураптыр: эй, прораб, че-то мен түшүм бузулуп калды, бейишке өзүм киришим керек эле, бүт туугандарымды чогултушум керек эле, че-то бир кемпир ошол жак тараптан бирөө кирип кетти мен менен кошулуп, эмне болду десе, айтып, акча коштуңбу десе, айтыптыр: жок, кошкон жок, баары өзүңүздүкү, баары өзүңүздүкү, жесек жедик, бирок кошкон жокпуз дептир. Анан айт дептир, менин түшүм алдабайт дептир. Анткени адам канчалык туура сүйлөсө, ошончолук түшү туура чыгат. Мунун түшү ката чыккан адам эмес экен да. Түшүм алдабайт деди десе, ойлонуп ойлонуп отуруп, таптым, таптым деди. А бир күнү сен ушу кирпич куруп атканыбызда бир кемпир колуктап көтөрүп келди бир нерсе, ак жоолук ороп алып, нан алып келген деп ойлоппуз дейт. Түшсөк, айтат: балам, берке, берке, пенсиям тийди, баардыгына кирпич алайын десем, ачка өлүп калам, бала чака жок менде, бир кирпич алдым, ороп келдим ушуну мечит. А чыдап коеюн, чыдап коеюн. Жок, бияка коюп кой, киргиз бияка, киргиз бияка, бирөө уурдап кетпесин дагы, бир киргиз бияка. Анан кампир эмне кылам, кемпир анан улубаган алып, бисмилла деп коюп, улап кеттим дейт. Мына бир кирпич, бул мечитке бир кирпич койгонуң, мечит бардыгын салганың, эгер ниетиң болгон болсо, ал таптакыр башка нерсе. Кудайым береби, бирдей бар сообу. Кудайдын таразасы ошондой. Мисалы үчүн, Курани Каримде бир кызык эсеп бар: үйлөнсөңөр, эки аял алгыла, үч аял алгыла, төрт аял алгыла, болбосо бир аял дейт. Үйлөнүү маселесин эки аялдан баштайт Куран. Куран эсеби бирок эки, үч, төрт, анан бир, анан арака жок. Ушундай, ошол сыяктуу ушундай. Пайгамбардын башка бир хадисинде келет: кээде дейт, бир дирхам дейт, жүздөгөн дирхамдардан таразаны басып түшөт дейт. Кандайча десе, бир адам дейт, жардам бергиси келиптир, чөнтөгүндө 2 сому бар экен, 2 сомдон 1 сом берди дейт. А башка бирөөсү миллион сому бар экен, ошонун 100 миңин берди дейт. Ошо 1 сом 100 миңден басып өтөт, анткени бул дүйнөсү тең жарымын берди эле деген маани.